Жок, тарыхты билиш керек деп атат. Анан биз канчалык деңгээлде билип атабыз? Албетте, тарыхты билиш керек. Бул тарых, мисалы, бүгүнкү кылган ишиң эртеңки тарых дейт да. Эжелер, мисалы, өзлөрү, мисалы, бизди кандай жакшы тарбияга алып келиш үчүн бизди жакшы насаттан айтышат. Колдон келишинче өзүбүздү жакшы алып жүрүүгө аракет кылабыз. Адам өзүнүн, мына жеке бир инсан, бир адам өзүнүн тарыхы болун билбесе, эртеңке кадам кое албайт, туурабы? Урматтуу телекөрүүчүлөр, номер 97-чи кесиптик лицейде болуп аткан тарых жана келечек деген теманын уландысын улайбыз. Биз менен аяна чейин бирге болуңуздар. Эми жыйынтоо бөлүгүнө келип калдык, урматтуу ага эжелер. Биз 20 мүнөттүн тегерегинде убактыбыз калды. Эми жыйынтыктап берсек, мынакей тарых, келечек дегенде балким азыркы айрым жаштар айтып калышат, мурунку ата бабалар айтканында кылгандагы жасачу депчи. Азыр улуу муун айтат дагы өздөрү кылбайт деген дагы сөздөр бар да. Ошон үчүн ушул нерсе жаштарды да түшүнүш үчүн биз балким амал иш жүзүндө практикада көрсөтөбүз. Туура, балдар кичине көңүл буруп турабыз. Азыр эжекеңер айтты да. Бул мен айткан жокмун, эжекеңер айтты. Силер менен күнүгө чогулуп аралашып жүргөн эжекеңер айтып атат. Балдар тарыхка кызыкпай атат деп. Мен эч силерди күнөөлөй албайм балдар. Бул мамлекеттик деңгээлде системалык түрдө тарыхка кызыктыруу иш чарасы болгон жок. Ошон үчүн сиздер ошондой акыбалда болуп атасыздар. Мен жакында Түркияга ошол Үркүн Тасмаз менен барып келдим. Ошол жерде ошол эле мына азыр мындай заманбап деп коебуз баягы мындай мына технология, техниканын заманы өтүп кеттик деп атпайбы? Учурдун талабы. Учурдун талабы. Бирок ошол эле учурдун талабы бизден өйдө турган, башкача айтканда бизден өнүккөн мамлекет болгон Түркияда адамдар, жаштар миң балким 2000 жылдык тарыхын билет экен да. Ошон себебинен ал жерде идеология жүрүп атат. Тарых билген себебинен идеология жүрүп атат. Мамлекеттик деңгээлде адамдар ошол Түркияны сактап калыш керек, ошону өнүктүрүш керек, ошол Түркияны сүйүш керек деп өстүрөт экен да. А эмне үчүн биз ошону кыла албайбыз? Себеби биз тарыхыбызды окубай атабыз. Бирок ага силердин күнөөңөр эмес. Ал биз чоңдор, улуулар ошол мамлекеттик деңгээлде сиздерди тарыхты кызыктыра турган иш чара жүргүзө албай атабыз да. Муну эсиңерге алып койгула балдар. Эми азыр Темирлан агайыңар айтпадыбы? Биз ошол жаштар ушундай бир жолго салып калыш керек депчи. Эми караңыздар, биздин кетирген улуулар кетирген катаны силер да кетирип албашыңар керек балдар. Азыр бүгүнкү күндө азыр агайыңар айтты да, биз айтканын айтабыз, бирок эмне деп айтыш керек так билбей, анан экинчиден өзүбүз ошол айткан сөзгө жараша жүрбөй, өзүбүз тарыхыбызды билип тарыхыбызга жараша жүрбөгөн себептен силер да ушундай болуп атасыңар. Эми карагыла балдар, эгер силер да ошол катаны кетире турган болсоңор, анда мамлекетибиздин келечегин жоготуп аласыз балдар. Бир мамлекеттер келип бизди жөн эле мындай бөлүп башкарып алат. Ынтымакка келиш керек да. А ынтымакка келиш үчүн тарыхты билиш керек балдар, окуш керек. Кантип окуш керек? Сүйүп окуш керек. Ушул жер Кыргызстан, мына эл үчүн Кыргызстандын жери кантип келип калыптыр билиш керек балдар. Кандай оорчулук, кыйынчылык менен келгенин. Түшүнүп атасыңар балдар мени? Кандай кыйынчылык менен келгени. Ошол эле Үркүндү алалы, андан мурдагы согуштарды алалы. Бул тиги монголдор менен болгон согуш, кытайлар менен болгон согуш. Андан кийинки репрессия убагы, андан кийин ата мекендик согуш. Кандай гана кыйынчылыктар менен ушул жаркыраган заман келип отурат. Ошону билип алышыбыз керек балдар. Ошону билбейинче мына мисалы азыр бирөөңүздөргө бирөө мен алам деп туруп 1000 сом берип койду. Анын маркын билбейбиз да, жөн эле жок кылып коебуз. А 1000 сомду иштеп таап көрөлүчү кыйынчылык менен жүк көтөрүп, а? Анда кандай гана барктайбыз ошону. Ошондой эле мамлекетти дагы барктагыш үчүн сөзсүз түрдө кандай кыйынчылык менен келген сөз билиш керек балдар. Мен силерге ошону айтып кетем. Анан мындай сураныч, агаңар катары сураныч да. Сөзсүз түрдө инсан өзү мен каяктан келдим деген суроону өзүнө бериш керек. Мени ким жаратты, эмнеге максатта жаратты? Мени эмнеге жаратып койду Кудай деп билиш керек, аны изучать этиш керек. Мен эмне бул жер жүзүндө менин эмне максатым бар экен? Жөн эле үйлөнүп чайланып эле иштеп акча таап эле анан өтүп кетиш керек бекен? Жок, андай эмес. Сөзсүз түрдө Кудайдын жараткан максаты бар. Ошону балдар изилдемейинче такыр болбойт да. Мен агалык катары милдетим, парызым, анан суранычым. Сөзсүз түрдө ошол өзүңөргө суроо берип көргүлө да, каяктан келгем, эмнеге келгем, эмне кылышым керек эле, ошону аткарып атамбы же жокпу деген. Жакшы, ошону билсек анан кийин сөзсүз түрдө
тура бағытқа түшөбүз балдар. Жакшы, назарым жаштардын оюну кал. Жыйынтыктайлы бүгүнкү темабыз жаш тарых жана келечек деп атабыз. Ушул биздин келечегибиз жөнүндө сүйлөп атабыз. Силердин келечек жөнүндө Кыргызстандагы башка жаштардын, анда жаштардын жыйынтыктоо сөздөрүн уксак, келгиле. Саламатсызбы? Мисалы биз өзүбүздүн тарыхыбызды билмейинче эч качан өнүгө албайбыз жана өзүбүз бийиктей албайбыз. Тарыхы жок эл болбойт демекчи биз ошол тарыхтан өткөн кыйынчылык. Мисалы, кечинки гана 7 апрелди алсак, биз эмне себептен 70 чыгаан баатырлар каза тапты. Кыргызстандын келечеги жана өнүксүн өссүн деп каза тапкандыгын дайыма эстеп жүрөлү. Ошондуктан ар бир адам, ар бир инсан өзүнүн тарыхын жана өзүнүн маданиятын, үрп-адат салтын билиши зарыл. Азамат, азамат. Келгиле жаштар. Саламатсыздарбы? Биз тарыхыбызды эч качан унутпай, андан эч качан унутпай келечекте дагы окушубуз керек, унутпашыбыз керек. Анткени биз унутуп калсак, биздин келечекте өспүрүмдөрүбүз да билбей калат. Анткени биз айтып бере албай калабыз аларга. Ошон үчүн тарых сабагына аябай көңүл буруп, келечегибизди унутпай жакшы окуп жүрөлү деген. Азамат, азамат. Мен Кыргызстандын өзүнүн тарыхын билиш керек деп ойлойм. Анткени тарыхты биз билгенде өзүбүздүн катарган и кетирген каталарыбызды кетирбешибиз керек да. Мисалы биз илгерки тарыхты окусак, кыргыздар башын бириктире алышпай кыйналганда, бытыраанда болуп жүргөндүктөн Кокон хандыгы же башка хандыктар келип, Кыргызстанды өзүнө багынтып, колония кылып алышканда, ошондуктан азыр биригип ошо кетирген каталарды кетирбешибиз керек. Кетирбеш керек. Ал дагы бул дагы тарыхы. Азамат келе кой. Саламатсыз. Тарых жана келечек тема болот. Биз ошо бизге ата бабабыз алып келген тарых жана ушу ата бабабыз болсо, бизде келечек жок болмок. Биз ошонун урпактарын сыйлап, биз да келечекте мууга өткөрүп беришибиз деп ойлойм. Татыктуу өткөрүп бериш керек. Азыркы жаштар дагы жакшы чоңоюп иштеп келе жатышат. Мен ойлойм ушу азыркы жаштардан көп нерсе чечилет деп. Ошон үчүн жаштардан суранам ушу Кыргызстандын желегин желбиретип жакшы илим тоздорун болсун деп. Жакшы окуп, жакшы үйрөтүп, кийинки жаңы муунга, асыл муун, алтын муунга. Азамат. Мен деле ушу мурдагы айткан балдарга кошулам. Тарыхты билиш керек, кетегинде тарых бүгүнкү келечек эртеңге келечек. Кетегинде биз кимбиз өзү, кимден жаралабыз, Кыргызстаныбыз кандай, Кыргызстандын келечегин даңызлап мурунку урпактарды жаштарга өткөрүп берген да жаштар мындай мисалга келтирсем мурунку урпактар бизге өткөрүп берди а биз болсоң аны жакшы сыйлап келечекте жакшы муундар кийинки муундарга да өткөрүп беришибиз керек анткени биз тарыхты билишибиз керек Кыргызстанды мисалы тарыхты билгенде кийинки эртеңки келечегибизге керек болот аны ошондон Кыргызстандын тарыхын дүйнө тарыхын билиш керек э жакшы азамат келе койгула бүгүнкү жаштар келечекте деген бул биз ушу Кыргызстандын тарыхын жана билгенде эмес жанагы ар кайсы өлкөлөрдүн жана башка өлкөлөргө тарыхтарды билгенге аракеттенишибиз керек биз ушу кыргыздардын ата бабасынын тарыхтарын билбесек келечек болбойт деп эсептейм ушул тарыхты билгенге аракеттениш керек деп эсептейм жакшы анткени эртең эле силер балалуу болгондо сурайт да балдарыңар кыздарыңар сурайт да туурабы тарых жөнүндө аны билбей турсаңар чоң уят болот ошондуктан мынакей эже агайлардын сабактарын жакшы катышып буюрса тарыхыбызды билип ошо менен жашаганга аракет кылыш керек э үлгү алып бир макал айтып кетейин тамыры болбой жер болбойт тарых болбой эл болбойт бул тарыхыбызды бала билишибиз керек тарыхыбыз жок болсо биз өзүбүздү ким экенибизди эмне экенибизди билбей калабыз Азамат. Бул тарых деген негизи эле кыргыз элине керек. Бул тарыхы бар эл болбойт. Ар бир эле улуттун, ар бир эле элдин тарыхы болот. Ошондой эле кыргыз элдин тарыхы да бул аябай улуу жана улук. Аны ар бир кыргыз уулу, кыргыз кызы сактап өтүүгө эме милдеттүү. Бул ошо мисалы үчүн азыркы учурда көп нерсеге көз салсак, ошо тарых унтулуп баратат. Анткени деген көптөгөн эме улан кыздар деген кыргызча сүйлөгөндү унутуп башка тилге өтүп баратышат бул дагы ошол тарыхка эме болот минус жагы болот
бул ошо кыргыз тилин унутпай сактап, тарыхыбызды да унутпай сактап эметишибиз керек, жашашыбыз керек. Азамат. Анда мынакей биздин ушул жерде ардагер агайыбыз бар экен, э? Ушул балдарды тарбиялап өстүргөн, өзүнүн билими менен, тажрыйбасы менен, тарыхы менен агай келиңиз анда. Азыр мынакей ушул жерде эң аксакал агай агайыбыздын сөзүн сагында. Биздин училищедагы окуп бүтүргөн балдардын көбү өзүнүн алган билими менен ар бир өзүнүн ордунда иштеп жүрөт. Сыймыктанасыз. Сыймыктанам. Бул бир чети. Экинчи чети эч убакта арданбайсың, наоборот кубанасың. Мынакей ушул агайыбыздын чачы жөн жеринен агарган эмес, урматтуу телекөрүүчүлөр. Мына аркаңызда отурган биздин асыл муун, жаңы муун жаштарыбызды тарбиялап өстүрүп 10 000-ден 14 000-ден ар жагында балдар бул жакта окуп кеткен экен. Ошондой болсо дагы ушундай эж агайлардын, устаттардын, мастерлердин эмгеги менен, билими менен ушундай биздин темир жол уланып келатат. Кудай буйруса келечекте дагы чоң пландар бар Кыргызстандын. Кудай буйруса ушул элибизге, жаштарыбызга ушул келечек мынакей асыл муун олтурат. Каалоо тилегиңиз? Каалоо тилегим буларга, балдарга могу училищени бүтүрүп жакшы иштеп, иштеген жеринде ийгилик болуп, иши илгери жылып турса ал биздин максат. Мен ага ар убакта азыркы иштеп жүргөн балдардын көбү начальниги да бар, машинисттери бар, инструкторлор бар, даже министрлер бар. Аны кантип алар үчүн кубанбайсың, кубанасың. Айтканыңыз келсин. Аксакалыбыздын сөзү балдарга бир таасир этет. Чоң рахмат агай. Айнура эже, мынакей бүгүнкү темабыз сизден болсун. Мындайынан ушул чекесинен жыйынтыктап берип бүгүнкү жаштарга, элибизге, коомго эмне дейсиз? Жыйынтыктоо сөз сизде. Эмне дейсиз? Бүгүнкү теле берүү, сиз айтып кетпедиңизби, азыр окуучулар ачылып баштады деп. Агай айткандай, негизи тарыхты билүү, окутуу бул улуу муундардын колунда. Эгер биз алдыга карай багыт берип ошону көрсөтө алсак, кийинки муун дагы бизди ээрчит деген ойдомун. Мына азыр унчукпай отурушту эле азыр балдардын кызыгуусу жаралды. Ошол ушул бүгүнкү көрсөтүү жаштарга кандайдыр бир деңгээлде өз таасирин тийгизди деп айта алам. Эми тарыхты билбесек, тилди билбесек биз улут улут эмес, мамлекет мамлекет боло албайт. Ошондуктан ар бир инсан өлкөдөгү ар бир атуул өз тарыхын билип, өз тилин сыйлап өз өлкөсүнө кандайдыр бир деңгээлде өз салымын кошконго аракет кылышы керек. Келечек жаштардын колунда деп айтабыз. Бирок азыр сиз айтып кеткендей интернеттин заманы болуп жаткандыктан көпчүлүгү китеп окубай калышты. Анан кийин мен жаштарга айтар элем. Көрүп китеп окуп, ошол өз тарыхыбызды билип, өз тилибизди баалап, сыйлап, өз тилибизде сүйлөп, өзүбүздүн мамлекетибиздин өнүгүшүнө өз салымыбызды кошконго көптөгөн аракеттерди жасашыбыз керек. Баардыгыңыздарга ийгилик каалайм. Ошол интернет аркылуу тарыхты, келечекти үйрөнүп окуса болобу? Интернет аркылуу окуса болот, бирок интернетте андан башка да маалыматтар көп болгондуктан ал жакка кызыгуу эмес, ошо башка маалыматтарга кызыгуу ооп кетип атат. Азыркы жаштар же балким вирус киргизип алып атабы? Ооба, вирус деп да айтсак болот, жаштар эмес, биз да кирип кетип атпайлы. Анан кийин албетте интернеттин пайдалуу жагы да бар, бирок ошол жаштарда өзүнүн билимин өркүндөткөнгө ошол билим жагына көбүрөөк кызыкса деген ойдо айтат элем да. Анан кийин бүгүнкү сиздерге чоң рахмат. Мына буюрса жаштардын кандайдыр бир көз карашы өзгөрдү бүгүнкү күндөн баштап деп айтсам болот. Буюрса мындан ары тарыхыбызды билгенге аракет кылат болуш керек. Рахмат, бар болуңуз. Рахмат Муктар агай. Эми чоң рахмат. Эми балдарга бир дагы бир нерсе да. Мисалы бир жигит, бир кызды сүйүп калды дейли,
бул кантип сүйүп калды деген маселе бар да, эмнеси үчүн деп. Анан биз айтабыз да, мындай жигит экен, жакшы жигит экен деп, жол болсо жакшы кыз экен, жакшы окуйт экен, сүрөттү кыйын тартат экен, же музыканы жакшы ойнойт экен, же спортсмен экен деп анын тарыхын изучать этип туруп, анан адамда бир сезим пайда болот, туурабы? Жол болсо көрүп эле анын ким экенин билбей эле, балким ал өтө бир туура эмес жүргөн адамдыр, билбей туруп эле эч качан эч бир адам жинтик чыгарбайт, туурабы? Аны изучать этет. Бул эмне деген адам, бул каяктан келген адам? Жакшы экен десе эле анан бизде жакшы сезим пайда боло баштайт да. Ошол сыяктуу мамлекетти дагы адамдар тарыхына карап туруп анан кийин жыйынтык чыгарат. Мен бир нерсени айтайын балдар, азыр бизде момундай бир тенденция бар. Ушул окуу жайын бүтүп же бир нерсени бүтсөм эле бир чет өлкөгө барып андан ары окуш керек, же чет өлкөгө барып иштеш керек, ошол жактан көбүрөөк акча табат экенбиз, ал жакта момундай кызыктуу экен деген нерсе бар балдардачы. Бул өтө кооптуу нерсе да. Мен каалайт элем, чет өлкөлүктөрдүн баардыгы, бүткүл жер шарындагы канча мамлекет болсо ошолордун баардыгычы бир күнү ушул Кыргызстан деген жерге барыш керек экен. Анын эли момундай болот экен, ынтымактуу экен, адамгерчиликтүү экен, кичипейил экен алардын эли. Келген конокту жакшы коноктойт экен. Алар деген мамлекети момундай жетишкендиктерге жетишип аттыр, илим жагынан, техника жагынан деп Кыргызстанга келгиси келгендей мамлекетти куралы, а балдар, а? Болду, сүйлөштүк. Рахат эже. Сөзүмдүн жыйынтыгында мен да бул лицейде билим алып жаткан жаштарга чоң келечекти каалайм. Ошол биз көксөгөн, биз эңсеген адистер тарбияланып чыга берсин. Лицейибиздин да келечеги кең болсун. Ушулар түптөгөн билим менен, ушулар аркалаган кесип аркылуу бул лицейдин тарыхы да абайы берсин демекчимин. Ушу жаштарга насаатчы катары айтып кетерим. Өзүңөрдүн тарыхыңарды баалагыла, барктагыла. Анткени тарыхыбыз биздин, тарыхыңарды жакшы билсеңер, силердин өзүңөрдүн келечегиңер жакшы түптөй аласыңар. Бекеринен президентибиз былтыркы жылы тарых жана маданият жылы деп атаган жок. Быйылкы жылды адеп, ыйман жана тарбия жылы деп атаган жок. Ушунун негизинде чоң иш чаралар жүрүп атат. Атайын, силерге тарыхыңар жөнүндө көбүрөөк маалымат алынсын. Өзүн адептүү кыргыз деген атты, кыргыздын намысын коргой ала турган жаштар тарбияласын деген максатта ушундай иш чаралар, жылдын наамдары коюлуп жатат да балдар. Анан өлкөнүн жаш муундары катары биздин кичинекей Кыргызстаныбыздын келечегин, байрагын кайсы жерде болбосо да желбирете ала турган, ак калпагыңарды башыңардан түшүрбөй көтөрүп кийип жүрө ала турган, анан сөзсүз колуңарда, комузуңарда болуш керек кыргыз болгондон кийин, а ошолорду татыктуу алып жүрө ала турган жаштар болушуңар керек. Бул тарыхты жакшы билсеңер, биздин кыргыз элибиздин арасында да ынтымак, достук чың болот да балдар. Ошол жакшы окугула, келечегиңер кең болсун жаштар баардыгына. Рахмат эже, бар болуңуз. Гүлнар эже. Эми мен дагы сөзүмдүн аягында жыйынтап кетейин, баягы көп сүйлөбөй. Баягы жаштар сүйлөйт деген телепередачага силерге чоң рахмат, ушул уюштуруучуларына. Бизге көп-көптөн келип тургула. Баягы биякта сүйлөнүп кеткен сөздөрдөй азыр деген 21-чи кылым болот ба, жалаң эле компьютер техниканын жашоосу болуп калды. Эми баягы биз балдарды айтпайбыз, бул жерде отурган жаш муундарыбызды. Азыр эле барып тарыхты окугула, маданияты билгиле дейбиз. Жок, эки эле сөздөн айтып кетким келет. Тарыхты окуп кызыкпасаңар дагы, бул отурган биздин балдар, бир үч нерсени эле унутпагыла. Баягы сый, урмат, сабакка кечикпей келип, баягы өзүңөрдү эле тартиптүү алып жүрсөңөр эле, ошол эле силердин тарыхты билгениңер, ошол эле силердин маданиятты билгениңер, ошол эле силер Кыргызстандын экономикасын көтөрүп кетчү жаш биздин балдар кыздарыбыз ушул жерде отурат. Ушуларга ден соолук, окууларына ийгилик. Быйылкы бүтүчү балдарыбыз аман эсен бүтүп кетсин, өзүлөрүнүн уясына ушсун, калгандарыбыз окуп ушул жылды жакшы аяктайлы деген сөз менен мен сөзүмдү аяктап коеюн. Рахмат эже, бар болуңуз. Ала куштуу атынан аташ керек, адам сымгы адамча жашаш керек. Жакшы турмуш өзү эле келбейт туура, жан дүйнөгө төңкөрүш жасаш керек. Байка кыргыз, бир нерсе башталууда, баткак кечкен кадамдар ташталууда. Кара курсак кампайып тойгон менен
жан дүйнөң ач калууда деген экен. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бизге бөлүнгөн убакытта биз ушул жаштар менен төрүбүздүн куттуу конокторунан жакшы чечимдерди өзүңүздөр чыгарып алат деген ойдобуз. Бүгүнкү жаштар эртеңки келечек. Кайсыл коомдун жаштары ийманддуу, билимдүү, тарыхты, келечекти билген жаштардын коому жана орду бар деген негиз максатта жаштар сүйлөшүнүн теледолбоору 97-кесиптик лицейден коштошот. Кийинки оодон амандашканча саламатта калыңыздар.